Табылгыс үй бүлөм бар. Сыртынан сүрдүү көрүнгөн менен, дайым мени эркелеткен, ушул убакка чейин бир да үнүн бийик кылып, бизди катуу урушпаган атам бар. Мени жанынан артык көрүп, күнү түнү тынчсызданган апам бар. Эки жактан насаатын айтып, жакшы жолго салган эки эжем бар. Коргоочу, колдоочу агам бар. Айтканымды кылып, эжелеп турган энем бар. Барганымда ысык чайын камдап, «Эй, кыз» деп тергеп турган жеңем бар. Булар менин бар байлыктарым, асыл бир тууган үй бүлөм. Ойлоп карасам, атам мени эч качан урушпаган. Анткени апам мени ошого татыктуу кылып тарбиялап койгон. Бүгүн ошол алтындай болгон атакемдин өздүк майрамы. Ата деген ата экен да, аты улук. Перзент үчүн жер тырмалап, казып кудук, мээнет кылып, күнү түнү баласы үчүн алы жеткен жумушуна болук болуп, кыярбас чынар терек дарагымсыз, кыйналсам, кыяматта таярымсыз, кызына басса, турса бак тилеген кымбатым, асыл адам аярымсыз. Ата, бүгүнкү өздүк майрам, туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктаймын сизди. Урматтап, кызыңыз Барно. Ата, бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен! Ата деген ата экен да, улуулук. Уул кузум деп жерге, сууга өзүн уруп, балдарынын амандыгын тилейт экен, турса дагы өзү ооруп, аны коруп. Ата, бүгүнкү туулган күнүңүз менен! Сизди терең урматтоо менен, кызыңыз Гулинса. Бар болгула, балам деген атакелер. Бала өсүп, кызматыңар кайтып келер. Аман болуп, ден соолукта жүргүлөчү, перзент үчүн чоң зоосуңар, ата силер. Ата, бүгүнкү туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Ар дайым ден соолукта болуп, апам менен тең арып, тең карып, бал сайган чоң ата болуп жүрө бериңиз. Эч качан оорубаңыз. Жолдош болуп жүрбөйүн кимдер менен, жол жобосун турмуштун билген менен. Атамчалык сабырдуу боло албасмын атам минген унааны минген менен. Балким, жигит чыгарманы сүрдөнбөгөн, басканы жолду бак кылып гүлдөйм деген. Атакемдин өзүндөй боло албасмын атам баскан көчөлөрдө жүргөн менен. Атоо, туулган күнүңүз менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Сизди урматтоо менен, балаңыз Манас. Атаке, бүгүнкү туулган күнүңүз куттуу болсун! Сиз үйдө болгондо бизде дарбаза жабылбай калбадыбы деген коркунуч эч качан болбойт. Чын эле, аталар үй бүлөдө коргоочу, үй бүлө мүчөлөрүнө кам көрүүчү, боорукер жана эмгекчил инсан. Атам физикалык жактан да, психологиялык жактан да өтө күчтүү. Өзүнүн кайгысын эч качан бизге билдирбейт. Ооруп турса да, чочутуп албайын деп сездирбейт. Атам жана бул дүйнөдөгү баардык аталар аман болсун. Жараткан атамды акыретте мага кылган жакшылыктары үчүн Атам, ден соолукта узак жашачы. Кубатым атам, кубанычым атам, өмүрүмдүн сенсиң башаты. Тирегим атам, тилегим атам, ден соолукта узак жашачы.